Саламатсыздарбы! Сиздер менен бирге мен Астра Сабировамын. Сбербанк терминалдан кантип Фаберлик компаниясына личный счет ко акча төлөйбүз, ошол ыкманы көрсөтүп кетмекчимин. Мен картамды салдым. Биз азыр пин кодду теребиз. Мен пин кодумду терип жатамын. Бул жерде «Платежи, переводы», эң астындагы кнопканы басабыз. Биз бастык, загрузканы күтө турабыз. Менин каналыма сөзсүз катталып алыңыздар. Менин Фаберлик компаниясы тууралуу сонун видеолорумду көрөсүздөр. Сөзсүз катталып алыңыздар, кыздар. Күтө турабыз. Бул жерде «Другие категории», эң түбүндө сол жактагы кнопканы басабыз. «Товары, услуги, развлечения» кнопканы басабыз. Бул жерде «Сетевой маркетинг» кнопканы басабыз. Мына бизге азыр Фаберликти басабыз, кыздар. Бул жерге регистрационный номер, логинди жазабыз, туура жазабыз. Туура эмес жазсак, түшпөй калышы мүмкүн. «Продолжить» ти басабыз. Бул жерде сумманы жазабыз. Ким канча төлөсө, ошол сумманы жазат. Мен азыр 150 сомду жазамын. «Продолжить». Ким канча төлөсө, ошол сумманы жазат. Эми бул жерде «Оплатить» деп басып коебуз. Мына биздин регистрационный номерибизге оплата болуп, счетубузга акча түшүп калды. Күтө турабыз. Чек чыкты, мына чек. Азыр экинчи чекти дагы күтө турабыз. Бул чекти жоготпойбуз. Жоготсок эгер, личный счет ко акча түшпөй калса, биз доказательство кыла албай калабыз. Мына номер консультант менен түшкөн акчабыздын суммасы жазылып турат. Чекти сактайбыз. Картамды алдым. Саламатта калыңыздар.